Урматтуу Баянгали ага, мен сизди көргөнүмө өтө кубанычтамын. Эмне үчүн дегенде, ушул 18 миллион казак боордоштордун арасында ушу жалгыз сиз Манас айтат экенсиз, көрүп кубандык биз. Анан бул Манас айтуу ар бир адамга келе бербейт, ар бир адам Манас айта бербейт. Бул табияттын берген таланты болот өзү, муну жакшы билебиз. Сизге чоң рахмат. Эки элдин ортосунда ушундай манасчылардын ортосунда көпүрө болуп, Манас айтып атканыңыз үчүн терең ыраазычылык билдирип, мен өзүмдүн атыман, кыргыз элинин атынан сизге бир Достук орденин тапшырып кетели деп келдик. Құрметті Садыр Нұрғожаұлы, айналайын Садыр бауырым, сіз елдің президентісіз, інімсің, қазақша айтқанда. Біздің мына маған зор құрмет көрсетіп, осындай еңбегімді асыра бағалап, үлкен құрмет, мындай Достық орденін беріп жатқандарыңызға мың да бір рахмет. Мен әуелі Жаратқан иемізге, Манас атамыздың аруағына, Алаш пен Манастың аруағына және қырғыз халқына ризамын. Маған осындай Манас айтуды нәсіп етіп, осындай манасшы деген ат беріп, құрмет көрсеткендеріне мен ылғи қуанып, өзімнің қазақтың жырын қандай жақсы көрсем, Манасты солай сүйіп өстім. Міне, өмір бойы осыны айтып келе жатырмын.